Қазақ аңгеме. Авторы Нұрайым Шаршембаева. Оқыған Әділет Чубақов. Автордон. Каармандар кыргыз элине таанымал кадимки Нарбото атаке баатырлар эмес. Бул аңгеме чыныгы жашоодон алынганына байланыштуу кейипкерлердин ысымдары өзгөртүүсүз берилди. Күн кып-кызыл болуп уясына батып бара жаткан мезгил. Жаз келип, чокудагы карлардын эриши менен ылайлана иримдеген тоосуусу канча мезгилден бери түйүндө жаткан таштарды ордунан козгоп, төмөн карай күпүлдөйт. Тээ жогортон суу бойлой келе жаткан атчан жоон топтун караны айылга жакындай берди. Бири-бирине тамаша айтышып, көңүлдөрү куунак. Анда-санда каткыра күлгөн добуштары тоо койнунда жаңырып барып жоголот. Ар биринин ийиндериндеги соройгон мылтыктар мергенчиликтен келе жаткандарынан кабар берет. Айрымдарынын колунда томоголу бүркүт, ылаачындар. Атчандар менен жарыша жүрүп келаткандар, кыргыз тукумундагы тайгандар. Жолоочулардын үндөрүнөн, ат үстүндө шамдагай отурушунан жаш жигиттер экенин баамдоого болот. Жогорку айылга кайрылганыбыздын пайдасын көрчү. Коюлган байгелердин көбүн бөктөрүп келдик. Биринин мындай сөзүнө башкалары каткыра күлүп жооп кылды. Ой, ошону айтсаң, бизде мындайды күтүшпөсө керек. Сумсайып гана кала беришти. Сүйлөгөн сөздөрүнө караганда кошун айылдан чоң байге менен келе жатышкандай. Бул жигиттердин арасында айылдын кадырлуу аксакалы Нарботонун уулу Кайып да бар. Жоро жолдошторуна сыр бербей, көңүлү көтөрүңкү көрүнгөнү менен атасынын казак Нарбото аталышынын себебин сүрүштүрүп бушайман. Бир кезде бул тууралуу анча-мынча эшитип калганы болбосо, анчейин маани бербей койгон. Эми минтип эс тартып, элге аралаша баштаган кезинде казак Нарботонун уулу деген сөзгө жетергерин, жеңеге мындай болгон деген досторунун суроолоруна кандай жооп айтаарын билбей, көңүлү ойготойго. Барынан да атаандашынын жеңилүү засын көтөрө албай, «Эй казак, алган байыңа корстон болуп жүрө бербей, казактан тентип келгениңди билсең боло» деген сөзү жанына батып, каяша айтпай басып кеткенин эстегенде тула бою дүркүрөп, ызасына чыдабай барат. Колундагы бүркүтүн тууруна кондуруп, боз үйгө кирип барды да, төрдө жамбаштап жаткан атасына салам айтты. «Арбаңыз ата, күлүгүштүсүзбү?» «Бар болу улум, келе кой». Кайыптын бала кезден зээндүүлүгү, эртелеп бүркүт таптап, кайкалай жорго минип, жоро жолдошторунун арасында кадыр барктуу болгону Нарбото үчүн чоң сыймык. Уулум, сүйлөй отур. Бүгүнкү күнүң кандай өттү? Жакшы, аңчылыктан келатып, жогорку айылга кайрылып калдык. Ал жакта тушоо кесүү тоюнда катуу мелдеш болуп жаткан экен. Эреңишке катышып бай келип келдим. Болсун, болсун. Нарбото уулун далысынан таптай ыраазы болуп жылмайды. Ата, тойдо кээ уктум. Ошонун чоо жайын билейин, өз оозуңуздан угайын дедим эле. Эмне кеп? Нарбото Кайыпка суроолу карады. Жеңишке жетип байгаларымда мени казак Нарботонун уулу дешти го. Анан да атаандашым тентип келгениңди билер бекенсиң деп мазактап турганы катуу тийди. Кыргыз болуп туруп казагатка коңгонубузга түшүнө албай турам ата. Кайып ызалуу үн катты. Уулунун суроосуна Нарбото: Уулум, эл оозунда элек жок. Айтса айтып коюшкандыр. Кабатыр болбо уулум, кыргыз элебиз, деп жооткото жооп узатты да чокчо сакалын сылап ойго бата түштү. Атасынын бул жообуна канааттанбаган Кайып такып сурап, эмне себептен казак атка коңгонун айтып берүүсүн өтүндү. Айтса айтып берейин уулум. Эртеби кечпи бул тууралуу сурааңды билген. Нарбото уулунун жанына малдаш токунуп отурду да салабатынан жазбай сөз баштады. Мындан жарым кылым мурдараак казактар кыргыздарга Сары Өзөнчү тараптан кол салып баскынчылык кылышкан. Ал урушта казактар кыргыздын эл жерин чаап, көптөгөн мал жанды кыргынга учуратат. Кыз келиндерин, жигиттерин туткундап кетишет. Туткунга түшкөндөрдүн арасында ал күчкө толуп турган атам Мамбет колдо болот. Ал чымыр денелүү кыргыздын өткүр уланын казактын бир баатыр жигит кылып алат да
көп өтпөй казактын кызына үйлөнтүп коёт. Мезгил сууда аягып 12 уулду болот. Мен ошол уулдарынын бири элем. Бир туугандарым күчтүү, кайраттуу болгону менен бой жеткен сайын эл жер чаап, карапайым балкын оозунда кар өзгөй атала башташты. Алардын туура эмес иштерин көрүп, Кудайга терс иштер жакпайт, ак эмгек, маңдай тер менен жашайлы деп каршыда болдум. Бирок бир туугандарым менин сөзүмдү угуп да коюшпады. Нарбото казак жергесинде өткөн күндөрүн, ата энесин, бир туугандарын эстеп, оорулутуна сөзүн улады. Кээде ушул кыргыздардыкы өттү деген кептерди эшитип калчу болдум. Сен азыр неге казак аталып калганбыз деп таң калып турсаң, ал кезде мага неге бизди кыргыздар дешет болду экен деген ой тынчтык берчү эмес эле. Кийинчерээк эс тартып калганымда атамдын туткундалып келгенин, ата тегимдин кыргыз экенин билдим. Ошондон баштап жүрөгүм алып учуп, өз эл, өз жериме кайтсам деген тилегим тынчтык бербей, кетип калуунун жолун издей баштадым. Жашоонун ысык суугун башынан өткөрө элек менин ата журтумду, кыргыз элимди таап кетем. Менин каным кыргыз деген кейибимди бир туугандарым этибарга алышкан жок. Атам Мамбетқұл бул жашоо менен эртелеп кошо айтышты. Өмүр бою биз кыргызбыз. Атаң көрүп бир максатым сөөгүм туулган жеримди кучактап жатса, ушул тилегиме жетер бекенмин. Чок дегенде бирөө жарымың менин киндик каным тамган жериме кайрылар бекенсиңер. Тамырыңарда кыргыздын каны ойноп турганын унутпасаңар экен деп айтып жүрдү. Бирок максатына жете албады. Акыры кыргызма кетем деген сөзүмдүн өтөсүнө чыгууга бел байлап, иним атакени эриштеп, кайдасын кыргыз элим деп жолго чыккам. Казак туугандардан келгениңиз менен өзүбүз кыргыз элебиз да. Анан неге али күнчө казак дешкендерине түшүнө албай турам? Мунун да бир себеби бардыр. Кайып атасынын бул атка коңгонун жактыра бербей кабагын сала үн катты. Оба, себеби бар. Нарбото уулунун берген суроосуна баш ийкей аңгемесин улады. Чекесинен аккан терди жеңинин учу менен арчып коюп, 9-10 жаштардын тегерегиндеги инисин колунан жетелеген жаш жигит ен талаада келе жатты. Жерине жаны кыйналган адам балдарын күндүн мээ кайнаткан ысыгынан калкалай албаганына ыза болгондой томсурат. Жакынарда көлөкөлөй турган бак тарак тургай, караган бадалдан да дайын жок, ар кайсы жерде ысык абага моюн сунган сөксөөл. Абажан, качан жетебиз? Чарчадым. Кеберсегендердин жалмалап, улам жеңинен тарткылаган энисин кичине чыда, аз калды деп жооткоткон Нарбото караан издеп алдын тикчее карайт. Кыргызым, тосуп алчы кулунуңду. Тагдырдын буйругу менен бөлө кел, бөтөн жерде төрөлүп өсүп, эми минтип өзүңдү сагынып, өзүң деп келе жатабыз. Тилибиз казакча сүйлөп калганы менен дилибиз кыргыздыкы, жүрөгүбүз кыргыз деп согуп турат. Денеде айланган каныбыз кыргыз экенин кантип танабыз да, кантип сагынбай кое алабыз. Улам нарлаган сайын жол арбабагандай, алдартта көз жетпеген сустала, асманда анда-санда куркулдап үн салган кузгун булардын ажалын көксөгөндөй айлана учуп үрөйдү учурат. Тээ алыстан көрүнгөн төйлөрдү караан тутуп, жакын арада адам болуп калабы деген үмүттөрү аларга жакындаганда өчө түшөт. Анда-санда эрмеңдеп чыга калган суурлар ким келе жатат дегенчелик кылып баштарын көтөрө калышат да ийиндерине кире качышат. Жолго чыгарда камдап алган гүл азыгы азайган сайын Нарбото өзү наарылбай инисин өзөк жалгатып суудан аярлай жуткурат. Кыргыздарга кетебиз дегенди укканда көнөөрбөгөн энеси уулунун айтканынан кайтпаган өжөрдүгүн билгендиктен акыры макул болууга аргасыз болгон. Апакебай, көз жашыңызды куюлтуп бизди алыска узатып кала бердиңиз. Сөөгү кат элек уулуңуз атакени мага тапшырып мени Кудайга тапшырдыңыз эле го. Ошол ишеничиңизди актап аман эсен кыргызма жетип алсак экен. Дээринен шамдагай кайраттуу уулуңуз бул узак жолдон деми кайта түшкөндөй. Мына деп жооткотуп келем. Уулуңуз кыйналып чарчыса да зирек эмеспи? Менин сунушумду башка уулдарыңыздын кабыл албаганына кайыл болуп, жалгыз эле кете берем деп турганымда, али жаш болсо да атаке жөнөдүгө мага кошулуп, мына азыр ушул тапта жалгыз болсом кантерилем деген ой түпөйүл кылат.
инимдин эрбеңдеген караны курсагы тоюп, бир аз эс ала калса күлкүсү чыгып тамаша сүйлөгөнү көңүлүмдү көтөрүп, ар кандай жаман ойлордон алаксытып, демиме дем, күчүмө күч кошуп келе жатат. Ким билет, сизди кайрылып бир көрөмбү, көрбөймбү? Кандай болбосун, биздин жүрөгүбүздө жашайсыз. Эмчегиңиз сыркырап турганына карабай, атамдын акыркы каалоосун аткарууга бел байладыңыз. Мен сизге өмүр бою ыраазымын, апаке. Энеден айланса болот, жүрөгү канап, сана тартып турса да, өмүрлүк жолдошунун акыркы каалоосун аткарууга бел байлап, уулдарын кыргыз жерине өзү качырган эле. Арадан аз күн гана өткөнү менен Нарботонун кыялы алуучуп, алыста калган бир туугандарын ойлоп, энесин сагынып, бирок энесине сыр билгизбей, аны сооротуп келет. Өткөн күндөрүн канчалык эске салбайын десе да, тынчтык бербеген күлүк ойлордон улам бири кылт этип жан дүйнөсүн козгоп, Нарботону ээрчип келе берди. Өмүр бою кыргызым деп оозунан түшүрбөй, куса болуп жүрүп, бул жалган дүйнө менен эртелеп кош айтышкан атасын эстеп толгонуп алды. Аа, кайран атакем, киндик каның тамган, балалыгың өткөн кыргыз жерин сагынып, эл журтуңдун караанына кагылып, ар бир сөзүңдө алардын айкөлдүгүн айтып, арманда жүрүп эртеле оо дүйнөгө аттанып кете бердиң. Мен эми кайта албай калдым. Очогум ушул жерде. Баарыңарды алып кайда качам? Таштап да кете албайм. Жаныбар болсо да өз үйүрүн айланчыктап, канынан жаралган балдарын таштап кетпейт экен. Маңдайыма жазганы ушул тура. Эмне айла кылайын? Өлсөм сөөгүм туулган жердин асыл топурагын кучактап, жытын жыттап жатса арманым жок эле. Бирок адам баласы башына түшкөнгө көнөт экен. Көнбөскө аргасы жоктур, байбы? Ошол жазмыштын чийининен чыга албайт экенбиз да. Жок дегенде бирөөңөр элге кайтып, тукумуңуз ошол жактан уланса, өлсөм да арбагым ыраазы болот эле. Ошол тилекке мен жетпесем, жок дегенде бирөөңөр жетсеңер гана эми. Харман дүйнө деп айтып калар элеңиз. Буйруса, ошол максатыңызды мен аткарайын деп бел байлап жолдо жүрөм. Сиздин ой тилек менин да ой тилегим да. Жол азыктарынын азайганы, энесинин шайоп чарчаганы Нарботону таш пишке салды. Энесине билдирбегени менен өзүнүн да буттары оор тартып, денеси салмактанып, тер басып кыйналып чыкты. Барынан да көздөгөн жерибизге эртерээк жетсек экен деген тилеги, бизди ким күтүп турат дейсиң, мындан кийинки жашообуз кандай болор экен деген санага айланып, кабагы бүркөлө түшөт. Дагы канча күн жол жүрүшөрү бүдөмүк, мен го эптеп чыдармын. Иним байкушкан тер экен, жакын деген жеримден ушунчалык алыс болгонун кара. Көк беттенип жолго чыгып алып, карга кузунга жем болор экенбиз. Ар кайсы ойду бир ойлогон Нарбото бушайманга түшүп, бутунун ооруп талганына карабай, бирде энисин жонуна мингизип, бирде жетелеп, жоллап келе берди. Күтүлбөгөн жерден акырындап соккон желдин элеби сезилди да, бара-бара катуулап, күчтүү шамалга айланды. Тегеректи бир заматта коюу чаң элелеп, жерди алай-дүлөй боз топурак каптады. Шамалга кошулуп, ары-бери тегерине учкан куураган чөптөр. Нарбото энисинин бети колун калкалап, көзүн ачып жумуп, жаратылыштын көз ирмемдеги куулуусуна ары таң калып, ары коркуп турду. Жан эле жаанды эңсеп турган ою эми ага каршы чыкты. Чаң ызгыткан шамалдын бүтүшүн күтүп, энисин көкүрөгүнө кысып, жерге бүк түшө отура калды. Чарчап араң турган атаке отурган жерден уйкусу келип, көшүлүп баратты. Ага кошулуп Нарботонун да көздөрү жумулду. Бир далайдан кийин ойгонгон Нарбото эч нерседен бейкапар уктап жаткан энисине мээримдүүгө карап, жүзүнөн сүйдү. Ордунан туруп тегерекке көз чаптырды. Шамал небак токтоп, күн нуру жолоочуларды ойготууга ашыккандай так төбөдөн тийип, денени алсыратат. Колун чекесине алып, тээ алыска көз чаптырды. Атасы айтып калчу кыргыз тоолорунун караны көрүнүп калчудай көзүн албай көпкө тигилди. Ойбай, тигине тоолор. Кубанычтан жүрөгү түрсүлдөй кагып, кыйкырып жиберди. Ишени ишенбей көздөрүн ачып жумуп, чарчап, санаркап турганы заматта тарап, көңүлү алып учту. Тура кой атаке, тигине, биз самаган тоолор көрүнө баштады. Демек жетерибизге аз калыптырбыз. Энисин далдан таптап ойготуп, кубанычтан жүзү тамылжып чыкты. Чокусунан изели ак кар көк музу кетпеген аска тоолор адам баласынын тарыхын ичине катып, асман тирей зыңгырашат. Тоо койнунан суурулуп чыгып, тээ жайыкты көздөй таштан ташка тийип,
Эркилей аккан тоо соосу бирде көбүктөнө буркан шаркан түшсө, бирде тынчып жайлай калат. Анда-санда бытпылдык курган бөдөнөнүн үнү менен торгойдун жарыша сайраганы жайдын толуп турган мезгилинен кабар берет. Жыпаржыты мурун өрдөп, көп-көк тулаңдын арасынан көз жоосун алган тоо гүлдөрү, сыдырым желге боюн созгон арча кайыңдар, көңүл сергиткен булак үнү боз үйлөрдүн биринен чыккан комуздун добушун коштоп, обон созот. Таңзардан коноктосу аземи менен алпурушкан үй ээлери меймандарынын улам бирин тосуп, күн мурун даярдалган боз үйлөргө жайгаштыруу менен алек кып-кызыл болуп, табитти өзүнө тарткан боорсок нандарын көтөргөн келиндер ары-бери жүгүрүшүп, тойдун шаанисин көтөрөт. Булолонгон чара-чара иттерди улам бир боз үйгө ташышкан, самоор жагып, отун жарган жигиттер, алыста улак тартыш оюну күчөп кирип, ат чалдында ойногон азаматтарды кыйкырык сүрөөнгө алган күйөрмандар, түрлөп кийинип, чачтарын майдалап өргөнселиклердин улам бирин коштогон бозойлор ыр-ырдашып, гүлкүшан кошулуп, жаштык кездин ары бактылуу, ары кызыктуу экенин айгинелейт. Нарбото иниси менен кыргыз жергесине келгенден бери кыргыз тоюн биринчи көрүшү. Бул жактын той өткөрүү шаан шөкөтүн казак элинин тою менен салыштырып коёт. Бардыгы эле окшош той. Бирок да кантке менен каны тартып турган кабы, кыргыздардагы ары бир көргөн нерсе жанына жакын болуп, делебесин козгоп, кубаныч тартуулайт. Жандарынан ары бери чаап өткөн жигиттерди суктануу менен узата карап, өзүн да ушулардын арасында жүргөндөй элестетип, ата тегинин кыргыз болуп калганына ары сыймыктанып, ары кубанат. Тойдун эң кызыктуу мелдеш оюндарын көрүү үчүн меймандар көк майсанга чогулушуп, комуз көзүнүн коштоосунда жар салган ырчыны коштоп жатышты. Аңгыча жарчы: «Оо, калың журт, көпчүлүгүңөр күткөн балбан күрөш башталганы турат. Ар уруудан ээр жүрөк балбанмын дегениңер даярдана бергиле», деп калды. Жарданган элдин кыйкырык сүрөөнү тээ алыска угулуп, күрөш кызуу башталды. Кең көкүрөк арстан жүрөк балбандар күч сынашууда. Кайсы бир уруудан чыккан жигит улаан бирин көтөрө чаап, күйөрмандардын бүйүрүн кызытып жатты. «Дагы кимиң чыгасың? Күч сынашарыңар калдыбы?» Жарчынын үнү той ээсине мыскылдуу кылып, өз уруусунун жигиттеринин жеңил узасына чыдабай кетти. «Кимиңер калдыңар? Кана кана, уят кылбай чыккыла бирөөңөр», намыстанып буйура сүйлөдү ал. Чакырууга жооп кылып, эл арасынан жаш жигиттин үнү угулду. «Мен», эскилиги жеткен көйнөктү белинен кыса курчанган, күнгө тоткан жүзүндө эрдемсинүү, көздөрүндө кайрат оту жанып турган жаш бозойду турган эл сынай карады. Бул ким эле? Кайсы уруудан болот деген суроолор менен бирге жапжаш экен го, алдына карасы болмок деген күбүр-шыбыр күчөдү. Уудуу болгон элдин сүрүү Нарботону апкарытып койду. Бирок намысын алдырбаганга аракет кылып, өзүнөн бир топ жаш улуу күчкө толуп турган эңгизердей жигит менен тең ата таймашып жатты. Бири бирине оңой менен алдыра койбогон эки жигиттин күрөшү күйөрмандардын бүйүрүн ого бетер кызытып, айлана кыйкырык сүрөөнгө толуп чыкты. Акыры күрөш бейтааныш жигиттин жеңиши менен аяктады. Эми эмне болуп кетер экен деп кызыккан көрүүчүлөрдү уткан тараптын ким экени, кайдан келгени, кайсы уруунун жигит экени кызыктырбай, анын чыныгы жеңишине ыраазы болуп, кыйкырык сүрөөнгө алып, кубаттап да, мактап да жатышты. Тоо этектей тигилген каз катар боз үйлөрдүн биринде Нарбото иниси экөө очоктон эмиле чыккан буусу кайта элек этке тамшына тигилип, кол салууга батынбай турушту. Төрдө калың салынган төшөктө жамбаштап жаткан Канай бей Нарботону көзүнүн кыры менен сынай карап: «Ал ала койгула, курсаңар аябай эле ачты го», деди. Этке кол сунган инисин акырын гана далган укуган Нарбото алаканын ушалай: «Рахмат абаке, кол жуусак болот эле», деп сыртты карады. «Тартынбаган мүнөзүң бар окшойт», Канай бей карс-карс күлүп сырттагы жигиттеринин бирин чакыртты да: «Бул жолоочу жигиттердин колдоруна суу куйгула», деп буйрук бере сүйлөдү. «Эми этке карагыла, сүйлөй да отургула. Кайсы уруудансыңар? Ата тегиңер ким? Эмне максатыңар бар?» Тойдо өткөн балбан күрөштө эч кимди алдыга салбаган жигитти көтөрө чапкан Нарботону Канай бей ак үргөөсүнө чакырган эле. Кыргыз жергесине келген алгачкы күндөрүндө ар кимдин улагасында түнөшүп, кандай жумуш болбосун аткарып,
Эптеп күн өткөрүп жүргөн агайынын жашоолору Канай би менен болгону бул жолугудан кийин башка нукка бурулду. Канай би Нарботонун эр жүрөк, тайманбас мүнөзүн жактырып, өз баласындай камкордукка алып, өзүнчө боз үй тиктирип, мал жан бөлүп берип, жигит башчысы кылып дайындады. Канай ата, мен келдим. Жаздыктарды башына каз катар койдуруп, калыңдап салынган төшөктө көзү жумулуп жаткан Канай бийдин алдында Нарбото кол коушуруп, чөк түшүп отурду да, бийдин калчылдаган колун чекесине тийгизип, урмат көрсөтүү ишаратын кылды. Кел балам. Канай бий кебирсиген оозун араан кыбыратты. Амансыңбы, уулум? Нарботонун келгенине кубангандай, уртунда билинер билинбес жылмаюу байкалды. Аманбыз атаке. Сыйлап, урматтап, өз атасындай көрүп калган Канай бийдин төшөк тартып жатып калышы Нарботонун ичин ачыштырып, жүрөгүн оорутуп турду. Атасынын ала кубалын улам келип сурап, дагда болсо сакайып кетер деген үмүт бар эле. Тилекке каршы күн өткөн сайын Канайдын оорлоп баратканы Нарботону тынчсыздандыра баштады. Көзүнүн тирүүсүндө жок дегенде бир оз сөз менен сый урматын биргизип, айтып калууга далалаттанды. Атаке, көзүңүздүн тирүүсүндө айтып алайын. Бизди өз балаңыздай көрүп, асырап адам катарына коштуңуз. Жер бөлүп берип, өзүнчө орно чок конушту кылдыңыз. Күркүрөтүп жыл кайдатып, жигит бөлдүңүз. Баарына разымын атаке. Ыйласам азыр ыйлаймын да, күйүнсөм азыр күйүнөм. Көкүрөгүңүз туюп, көдөнүңүз сезип менин ыраазы экенимди билсеңиз экен. Сизди өмүр бою аркама көтөрүп, бөпөлөп баксам да аздык кылар эле. Сиз өлгөндө ыйлаганыман ата келип жер муштагылагандан пайда чыкпастыр. Нарботонун көз жашы жабырбей төмөн кулады. Канай бийдин колун аяр кармап көкүрөгүнө койду да башын ылдый салып муңканып турду. Ыраазымын балам, ыраазымын. Канай бий Нарботонун сөзүнө ыраазы болгонун билгизип шыбырай сүйлөдү. Ал күчтөн тайып кыйналып турганына карабай, акыл эси жайында эле канча бир жылдар мурун өз баладай асырып алган Нарботосунун колдорун акырын кысып ичинен тилек айтып ак жол каалады. Нарбото жигиттери менен Канай бийдин айылынан эми эле узай бергенде артынан чабарман келип, Канай бийдин акка моюн сунганын угузду. Теңирим буйруса, жакшы болуп кеткиси бардыр. Лайым ошондой эле болсо экен, калдайган караан эле мага канчалык тирек да канчалык кубат. Мага эле эмес бүтүндөй айыл элине. Дагы да болсо жолугуп акыл насатын угармын деген үмүтү бир заматта кыйрап, асманы аңтарылгандай боло түшкөн Нарбото эрдин кезечтеди. Аттиң ай жалган дүйнө. Дагы бир мыкты пендеңди ажалга тарттырып жибердиңби? Ушул мүнөт, ушул саатта кош айтышарын билгенимде жанынан чыкпай башын жөлөп, акыркы тамчы суусун өзүм берип, кере сөзүн угуп калат элем го. Эми башымды койгулап жер чапчыганымдын эсил кайран атакем деп зар какшаганымдын пайдасы канча? Эми кош бол атаке. Жаткан жериңиз жайлуу болсун дегенден башка эч айла таба албайт экенмин да. Нарбото жигиттери менен ат башын артка буруп, чабарман менен кошо айылга бет алды. Канай бийдин ак үргөсүнүн алдына аны сыйлап, ызааттаган адамдар чогулуп, аялдар кошок кошуп жаткан маалда кирип келишти. Негедир өкүрүп түшүү салтын карманышпай, үнсөзсүз боз үйгө кирип барышты. Булардын мындай жоругуна жардана турган калың журт аң таң калды. Ой, Нарботонун эмне кылганы? Атасы өлсө өкүрбөй келет деген эмнеси? Бөрү баласы ит болбойт деген ушу да. Акыры өз баласы эмес экенин билгизип койду. Атаң көрү, эсил кайран атакем деген бир сөзүн аяганыбы? Бул казак казактыгын кылды окшойт. Мал жан бөлүп берип, токолунун эмчегин эмизип, уулдарына эмчектеш бир тууган кылган жакшылыгын унуткан окшойт бул кысталак келгин. Канча кылса да казакта аларды өрүк башында өкүрбөйт деп уктум эле. Ошонусу чын окшойтпайм. Ошондойлор да бар бекен. Аларда мындай салт жок болсо эле бизде да ушунчу керек бекен. Туура эмес болуп калды. Туура эмес болуп калды ушунусу.
Нарботонун өкүрбөй түшкөнүнө нааразы болгондордун ичи күбүр шыбырга толуп, анын бул кылыгына ары таң калып, ары жаман көрүп жатышты. Нарбото канча жылдар мурунку болгон окуяны уулуна айтып берди. Кыргызым деп жөө жалаңдап келип, özüm üçün tuğraday sezilgen uşul işte kılağı oyum dep, kazak atka kongunum ras. Al sözge terik beyim dile. Kep atlamez, zatta go. Jürögüm kırgız dep soğup, gönülüm ala toğumdu süyüp durat. Ölsöm artımda kalar urpağım, kırgız yerin jer dep, kırgız tilinde süylöp kaları, men üçün çoğun kuanıç. Ananda kazak kırgız bir tuğan bolup kalıbadık bı? Dep oğlun sıymıktu karap, jılmayıp koydu. Автордон Нарботонун аты бара-бара унутулуп, казак атка конгону эл оозунда айтылып келет. Ошондон бери Чүй боорундагы бир кичинекей уруу казак уруусу аталып калган. Аңгеменин аягы.